Эми эмне кылыш керек? Ихсан. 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 Поздравляю вас! Вы стали членом некоммерческого жилищного кооператива «Ихсан Групп». Ихсан кооперативинин жыйыны жана «Ихсан» үй бүлө кайрымдуулук фондунун ачылыш аземине чакырабыз. Ихсан кооперативи construction курулуш компаниясы, бул мына биздин исламдын негизинде, шариаттын негизинде иш алып барган компаниялардан болуп эсептелинет деп мен белгилеп айтып өттүм. Ихсан кооперативи жана ошондой эле «Ихсан» кайрымдуулук фондунун ачылыш аземине чакырабыз. Мен кадыровага барып. Садыр Жапаровго жетсин! Садыр Жапаровго жетсин! Садыр Жапаровго! Ихсан аркылуу өзүм кыялымдагы, мисалы, жер үйгө жеттим. Бул «Ихсан» компаниясына ыраазычылык билдирем. Мына ошолордун негизинде үй алып отурабыз. Биринчи болуп ушул кооператив «Ихсан» ЛТД Групп ЛТД кооперативи мына биринчи жолу болуп ислам принцибине ылайык, стандартына ылайык келди десек, жаңылышпайбыз. Кооперативдер көп, бирок «Ансар» жалгыз. Эгерде сиз үстүмдө үйүм, астымда автоунаам болсун дей турган болсоңуз, «Ансар» коммерциялык эмес керектүү кооперативин сунуштайбыз. Биздин «Келечек» кооперативге дагы үйлүү болгондор келип отурат. Азыр мен сүйлөп атсам, булар шок болуп атпаш керек. Некоммерческий кооператив экен, эч кандай коммерцияны көздөбөгөн Кыргызстандагы жалгыз компания — «Ихсан» компаниясы. Бюджети бар, чоң персоналы бар, ошондуктан мен бул кооперативге толук ишенем. Көп жылдарга чейин элдиге кызмат кылат деп дагы ишенем. Мен ишенимдүү эле, анткени азыр кыргыз элине жардам берип аткан «Ихсан». Ушундай мүмкүнчүлүк болуп атканда үйгө жетип калгыла. Жүрсөңөр, жүрө бересиңер, мен деле жүрө бергем 2 жыл. Эмесе, «Ихсан» кооперативинин жетекчиси, «Ихсан» курулуш компаниясынын негиздөөчүсү, төрайымы деп да айтсак болот. Анда бизде конокто Акинай Төрөбек. Суроо берип жатышат: устаз, азыр Фейсбукта, башка жерлерде, Инстаграмда бир реклама жүрөт, исламский финансовый кооператив, бул боюнча эмне дейсиздер дейт. Кыска айтайын, Кыргызстанда буга чейин жана азыр шариаттын негизинде алып барган, ишмердүүлүгүн алып барган бир да кооператив жок. Исламский ат менен жүрө берсин, шариат деген атты колдонсун, башка нерсе айырмасы жок. Буга эч кандай ишенбеңиздер, түшүнүктүүбү? Булардын баары арам, харам болуп эсептелет. Өтө кылдат менен буга жакындаңыздар. Булардын баары динди, исламды, мусулмандардын, биздердин диний сезимдерибизди колдонуп туруп, шайтаний болгон иштерди кылышат. Ишенбегиле. Исламский кооператив исламский эмес, шайтанский, арамский кооператив болуп эсептелет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллах субханала таала жүрөгүңөрдөгү ниетиңерди, амалыңарды, иншалла, дубаңарды кабыл кылып, сиздерди кооперативсиз, банксыз, пайызсыз Алла субхана таала үйлүү, ордолуу кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.